Улак берип атабыз. Ошондон эксан кылып, бирок бала экөөбүз. Ошо улакта эсте бар болчуңуз өзү. Ошондон 10 000 чыгардык. 5000 рубль, 5000 сом. Аны салып коесуз. Мына баласына. Бабасы. Ушу балага бир дуа кылып коюң. Ушу бала эме кылып атат. Москвадан келди. Эми, балдарым, ата болбой, бала болбойт. Атаны сыйлаган бала эч качан кам болбойт. Ата деген Кадимкидей. Элдин уругун, атанын уругун, атанын тукумун булаган эркек бала болот. Сага чоң рахмат. Келип мына иштеп, ушу атаңды сыйлап, атаңдын 60 60 өткөзүп берет. 60 жылдыгын өткөн. Атаң 60 эмес, 120ге чыксын. Айтканыңыз келсин. Ошондо дагы ата бойдон. 145ке чыга берсин, менде бир жаш кичине, мен 46га чыгам. Эч Токтоту, сөз үзбөдү, видеого кетип атат. Айтканыңыз Ушу келсин. элдин керегине жарагын, ата эненин керегине жарагын, ушулардын ыма эмесин, батасын алып калгыла, балам. Бизди байлап бербейт, биз деле бир күн кетебиз. Ошон үчүн, балам, дайым өнүп өскүн, тапканың ушундай тойлорго буйрсун, бактылуу болгун алган келин менен, балалуу акар чакар болуп, уруңан урмат, кызыңан кызмат көрүп жүргүн. Аткан. Дайым элдин кызматында болгун. Кудай сага өмүр берсин. Аллаху акбар. Бул өзү Кызга бата берип койсун. Ана бата берип кой. Кыз сиздин небереңизби? Ооба, мен неберем. Атың ким сенин? Айсанат. Асан. Асан. Атың ким? Асан. Асан. Ушу кызың дагы же Алла Таала жардам берип, Алла Таала шыпасын берсин. Шыпасын берсин. Шыпасын берип, ошо операциялап жакшы айыгып, бул дагы кыз дагы балалуу чакалуу болуп, өмүрү узун болуп, өнүп өсүп кетсин, ооба. Менен той таңдап жүрөм. 8инде кетем, кудай кааласа, Москвага. Аякта эми ал кайрымдуулук немелер бар, фонддорубуз бар. Ошол жактан дагы, иншалла, жардам беребиз. Обязательно беребиз, кудай кааласа.